Бишкек шаарындагы жаңы конуштардын бириндеги батирде айына 4000 сом акча төлөп, бир эмес эки келини төрөттөн каза таап, чиедей 4 небересин 7 жылдан бери багып келе жаткан Айымбүү апа бүгүнкү күндө жардамга муктаж. Анын 1973 жылкы уулунун биринчи келинчеги 2012 жылы 3-чү төрөттөн каза табат. Арадан 5-6 жыл өткөн соң уулу Кашкарбек Сабыров экинчи жубай алып, жаңы турмуш баштоого бел байлаганда экинчи келинчек дагы төрөттөн каза болгондон кийин баласы дагы өрчүгөн кант диабетине чалдыгып, учурда кыйын күндөрдү башынан өткөрүп жатышканын айтып отурду. Буга биз 2012 жылы кабылдык да. 2012 жылы келиним эки эркек бала мурда 2006 жылы биринчисин төрөгөн, 2007 жылы экинчисин төрөгөн. Үчүнчү баласын 2012 жылы төрөп, ошондон төрөгөндөн кийин 5 күндөн кийин 29 жашында каза болду. Ал эми Кудайдан күнүнө жатаар алдында атасы менен чоң апасынын амандыгын тилеп, чоңойгондо милиция кызматкери болуп, заң караган үй салам деген 5-чи класстын окуучусу Эсендин да көкүрөгүндө толо арман бар. Мен чоңойгондо чоң эки этаж үй салып туруп, ошо жака чоң апам менен папамдарды киргизем. Кем багалдарга жардам бергим келет. Сагынасың папамды? А? Жашоодо, турмушта Кудайдан эмнени суранасың сен көбүнчө? Чоң апам менен папам аман эсен болсун. Учурда Айымбүү апанын колунда 4 небереси бар. Мамлекеттен алган 6000 сом акчасы балдардын тамак ашына араң жетет. Биз барганыбызда мындан бир нече күн мурун 6 айлык кичүү баласын тай жагы убактылуу багып туралы деп алып кетишкен экен. Неберелеринин алдыдагы келечегине убайым тарткан эне үйлүү болуп калсак деген үмүтү чоң. Келген жерге менин ал абалымды сурап койгондоруңарга чоң рахмат. Рахмат, жакшы туруңуз апа. Жакшы барып койгула. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда өзүңүздөр күбө болгондой эле 67 жаштагы Айымбүү апа 7 жылдан бери 4 небересин жалгыз асырап келет. Ал эми ушул Айымбүү апанын тагдырына кайдыгер карабаган адамдардан төмөндөгү байланыш номерлери аркылуу байланышып жардам берүүңүздөрдү суранабыз.